Америка Кошмо Штаттарынын мамлекеттик департаментинин адам укуктарына байланыштуу баяндамалары бир жактуу жана жеке кызыкчылыктын негизинде жазылат. А бул тууралуу жергиликтүү серепчилер мамлекеттик департаменттин Кыргызстан боюнча жарыя кылган отчетуна баа берип, бул өлкөдө саясий кырдаалга таасир этүү максатында даярдалгандыгын билдиришти. Буга чейин баяндамага Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги дагы жооп кайтарылып, берилген баалар одоно саясий өңүтү бар жана маалыматтар бурмаланган деп эсептерин билдирген. Теманы кабарчыбыз Самат Асипов улантат. Кошмо Штаттарынын мамлекеттик департаменти дүйнөдөгү адам укуктарынын абалы боюнча докладын 14 апрелде жарыялады. Анын ичинде Кыргызстан боюнча 36 барактан турган баяндама жарык көрдү. Мам департамент докладында мыйзамсыз камакка алуулар, жогорку кызмат адамдарынын жоопкерчиликке тартылбай жатканы жана бийлик тараптан бейөкмөт уюмдарына болгон кысымдар тууралуу баяндаган. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги 16 апрелде буга карата атайын билдирүү менен чыкты. Анда баяндамадагы айрым баа берүүлөр саясатташып, ачык эле жасалмаланган деп айтылат. Кыргыз Республикасы баяндамадагы берилген баалар одоно, саясий өңүтү бар жана маалыматтар бурмаланган деп эсептейт. Анын ичине мыйзамсыз камоолор жана бийликке саясий сын айткан жарандар куугунтукталат деген бөлүгүн далилсиз жана акыйкат эмес деп баалайбыз. Аны менен бирге жогорку кызмат адамдары жоопкерчиликке тартылбайт. Азимжан Аскаровдун укугу бузулуп жатканы жана бийликтин өкмөттүк эмес уюмдарга карата кысымы тууралуу маалыматтар өтө эле аша чапкандык жана маанисиз. Андыктан АКШнын мамлекеттик департаментине бул өңдүү баяндамаларды даярдоодо анын авторлорун чебердик менен тандап, даярдалган материалдарга карата кесипкөйлүктү жана сапатты жакшыртуу талабын күчөтүүнү сунуштайбыз. Саясат талдоочулар адам укугу боюнча мамлекеттик департамент сүрөттөгөн абал Кыргызстанда азыр жок экенин эскертишет. Докладта жазылып аткандын баары бул Кыргызстанда азыр жок андайдын баары. Кыргызстан бул вообще кыргыздар өзү кыргыздар бул толеранттуу эл. Бирде эч качан улуттук признак боюнча же расовый признак боюнча эч кандай эч ким куугунтуктаган эмес эч кандай. Бул кыргыздардын өзгөчө бир мындай улуттук психологиясы да. Тышкы иштер министрлиги мамлекеттик департаментке адам укуктары боюнча анализ жүргүзүүнү АКШ менен бирге салыштырып кароону сунуштаган. Кошмо Штаттары кыйноолордун очогу болгон Гуантанамо түрмөсү тууралуу сөз кылбай, мындан сырткары Сирия, Ливияга бүлүк салып, анын кесепетинен азыр канчалаган адамдар бозгун болуп жүргөнүн эскерткен. Андыктан мамлекеттик департаменттин доклады мамлекеттик саясий системага басым жасоо аракети, саясий шантаж катары кабылданганы белгиленет. Бул сыяктуу документтер кайсы бир өлкөлөрдөгү, анын ичинен Кыргызстандагы адам укуктары боюнча абалды терең изилдөөнү максат кылбайт деп түшүнөбүз. Мындай нерселер мурдатан эле АКШнын мамлекеттик департаменти тарабынан геосаясий кызыкчылыктарынын негизинде буйрук менен жазылып келген. Белгилүү болгондой, баяндамалар жеке улуттук кызыкчылыктарды алдыга жылдыруу үчүн болгон маалымат өнөктүгүнүн бир бөлүгү. Бул тууралуу көп жылдардан берки Кыргыз Республикасына тиешелүү иликтөөлөр даана так көрсөтүп турат. Андыктан Америка Кошмо Штаттары каржылаган бейөкмөт уюмдардын жана башка жарандардын берген баалары түшүнүктүү эле болуп турат. Көп учурда алар биздин коомго төп келбеген салттарды, Кыргызстандын улуттук кызыкчылыктарына каршы көз караштарын таңуулап келишет. Саясат талдоочулар АКШнын мамлекеттик департаменти тышкы иштер министрлиги макамына ээ экенин эскертишет. Андыктан кайсы бир өлкөнүн мекемеси дүйнө жүзүндөгү абалга баа берүүгө кайсы мыйзамдардын негизинде укук алганына таң. Биздин менталитетке ылайыктуу эмес нерселерди ошо адам укугун коргойбуз депчи. Гомосексуализм деген анан лесбийский деген эмелерди ошолорду түрткүлөп ошол кызыкчыларын бизге Кыргызстанда бул мындай бизге ментальностке дагы келбейт. Серепчилер арасында мамлекеттик департамент кош стандарттуу саясат жүргүзөт деген пикир көптөн бери эле калыптанган. Буга далил Бакиевдик режим канчалаган саясатчы, журналисттер, коомдук ишмерлерди куугунтуктап, бул көрүнүш өлүмдөр менен коштолгон учурда да мамлекеттик департамент үн каткан эмес. Себебиден американский база берди турган. Вот ошон үчүн алар үн чыккан эмес. А азыр үн чыгып атышат, себебиден американский база жок. Анан Кыргызстан Россия менен кичине көп Россияга Россия тарапка ооп кетип атат да. Анан ошон үчүн бирде жөн эле бир Россия менен Американын мындай геополитический күрөш жүрүп аткан себебинин бири го. Бул мамлекеттик департаменттин Кыргызстандагы адам укуктарына байланышкан биринчи отчет эмес. Биздин өлкө эгемендик алгандан бери Кошмо Штаттарынын бир жактуу маанини камтыган баяндамаларынын көбүн көргөн. Бирок ар бир бийликтин тушунда бул иликтөөлөр жеке кызыкчылыктын негизинде өлкөдө алардын жүргүзүп жаткан саясатына жараша жазылып келген. Самат Асипов, Бактурсун Дүйшөнбеков,
Коомдук биринчи канал.